Бүгүн сиздерге бир бөлмөлүү батирди сунуштайм. Биринчи ашканадан баштадым. Ашканада бүт бардыктын сонун кылып уюштуруп коюптур. Кир жуучу машина, идиш аяк жуасыз, текчелердин баары бар. Бул жакта болсо газ, свет, суу, отопление, бүт баардыгы центральный, холодильникте бар. Ушул турушта баары калат. Сапат Глобал курган дом, 12-кабатка чыгып келдик. Газдын учетчиги кирген, отопление батарейкалары коюлган. Негизи локация сонун жерде. Биз азыр Карл Маркс мектепти билесиздер, ошонун эле капталында турабыз. Мына жагы болсо Юго Восток. ОшТУ, КУМУ, ОГПИ, медфак, окуу жайлардын баардыгы ушул жерде. 12-кабат. Акчасы болсо 1200 доллардан, 49 квадрат метр. 49-ду 1200гө көбөйтөсүз. Бул жагы Аристон коюлган, ары кафе деген ажаткана бар. Бул жагы болсо жуунуп тарануучу бөлмө. Мына. Күзгү коюлган. Жуунуп таранасыз. Полдордон бери жакшы мынакей. Сырткы эшик темир эшик, бронь эшик, бул жактан кирип келесиз. Электр чуралар бүт ушул жерде жайгашкан. Бул жагы негизги бөлмө мынакей. 49 квадрат метр, Сапат Глобал курган дом. 49-ду 1200гө көбөйтөсүз. Лифт иштейт. Үйдө бүт условия түзүлгөн. Ушул турушта калат. Терезелер пластик. Күнгөй бет. Мына. Могул жер Карл Маркс мектеп. Карл Маркс мектеп. Бул жагы болсо жана айтып өткөндөй окуучулардын баардыгы. Могул жерде Ош Татан соода борбору, Макском. Негизинен сонун, локация сонун жерде. Тынч жер, бир бөлмө издеген агайын досторго бөлүшүп койсоңуздар болот. Ипотека жолу жок. Техпаспорт жакында берилет. Бөлүшүп койсоңуздар болот. Ал лифт иштейт. Сапат Глобал курган домдун мына бурчтагы, угловой эмес. 12-кабат, өзү 15 кабаттан турат. Бүт шарты жакшы, балдар ойногучу аянтча, машина койгонго жай экенен. Азыркы бир бөлмөлүү батирдин дарегине токтоло турган болсок, биз Ош шаарындабыз, Аскар Шакиров көчөсүндө турабыз. Оштогу Татан соода борбору, Макском, Дархан банясы, Казына рестораны, пожарныйдын жанынан киресиз, могул дом болуп калат. Бул жерде болсо Карл Маркс мектеп, студенттер шаарчасы, окуучулардын баары ушул жерде. Маршрут такси каттама абдан ыңгайлуу, алган адам утулбайт. Бөлүшүп койсоңуз.